Прокуратура Карганбек Самаковка 19 жыл сурады. Бишкектин Октябрь районунун соту кече Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Карганбек Самаков жана анын баласы Куанычбек Самаков, экс-премьер-министр Эликулу Игорь Чудинов, мурдагы вице-премьер Искендербек Айдаралиев, мурдагы айыл чарба министри Арстанбек Ногоев жана башка адамдарга козголгон кылмыш ишти карады. Сотто тараптардын жарыш сөзү уланды. Кийинки сот 17 ноябрга белгиленген. Карганбек Самаков баштаган адамдарга кылмыш иши 2015 жылы 14 майда козголгон. Алар 2008 жылы Чүйдүн Аламүрүн районундагы Каражыгач, Байтик жана Лебединовка айылдарында 262 гектар жер тилкесин мыйзамсыз трансформациялаган деп айыпталууда. Сузак районунун Сузак айыл аймагындагы 2 турак үйдөн мыйзамсыз сакталган курал жана ок дарылар табылды. Бул туурасында ИИМдин басмасөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда 11 ноябрь күнү милиция кызматкерлери 36 жаштагы адамдын үйүн текшерүү учурунда тиешелүү документтери жок Макаров үлгүсүндөгү курал, 9 калибриндеги 20 дана ок жана ок дарылар табылган. Ошондой эле 52 жаштагы адамдын үйүн тинтүү учурунда жертөлөдөн карабин үлгүсүндөгү ок дарылар жана ок атуучу курал табылган. Алынган куралдар жана октор экспертизага жөнөтүлдү. Экологиялык жана техникалык коопсуздук инспекциясынын Нарын облустук башкармалыгы тарабынан мыйзамсыз балык улоо менен алектенген жарандар кармалды. Сонкөлдө жүргүзүлгөн рейдте инспекторлор тарабынан 4 дана моторлуу кайык жана узундугу 100 метрден болгон 50 дана кытай торлору табылган. Ошондой эле Жумгал районунун Кызарт айылынын тургундары Абдиев Дүйшөнбек менен Мундузбек уулу Залкарбек 52 дана балыгы менен кармалды. Браконьерчилик менен алектенгендерге инспекторлор тарабынан тийиштүү акт протоколдор толтурулуп, өз билемдик менен сууга мыйзамсыз салынып келген торлорду жок кылышты. Тийиштүү материалдар укук коргоо органдарына жиберилди. Алматы шаарынын бир көчөсүндө кыргыздын залкар жазуучусу Чыңгыз Айтматовдун ысымы ыйгарыла тургандыгын Спутник Казакстан агенттиги жазып чыкты. Маалыматка караганда Алматы акимиятынын комиссиясынын чечими менен 100 көчөнүн атын алмаштыруу каралган. Чыңгыз Айтматов атындагы көчө Алматы маслихатынын токтомунда Чыңгыз Айтматов деп аталган. Кочкор районунда Орто Токой суу жээгинен белгисиз адамдын денеси табылды. Бул туурасында Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басмасөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда кечээ күнү саат түшкү бирлер чамасында 102 кызматына чакыруу түшкөн. ӨКМдин куткаруу бөлүмүнүн куткаруучулары Орто Токой суу сактагычындагы Орто Токой суусунун жээгинен белгисиз адамдын жансыз денесин таап алып чыккан. Милиция кызматкерлерине өткөрүлүп берилген. Адам жайда жол кырсыгынан кийин ооруканага түшкөндөрдүн арасында 2 жаштагы кыз жана кош бойлуу келин бар. Турмуш басылмасына белгилүү болгондой, кечээ түнкү саат 11:00 чамасында Ош Баткен унаа жолунда Hyundai Porter үлгүсүндөгү 2 унаа кагылышкан. Кырсыктын кесепетинен 6 адам жаракат алып, аларга куткаруучулар жардам көрсөткөн. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин билдирүүсүнө караганда, жабыркагандар жолдо өтүп бара жаткан айдоочулардын жардамы менен Кадам жай аймактык ооруканасына жеткирилген. Алардын ичинен 4 адам ооруканага жаткырылды. Балыкчы шаардык соттун имаратынын иш бөлмөсүндө кагаздар күйдү. Бул туурасында Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басмасөз кызматы билдирет. Маалыматка караганда өрт кырсыгы кечээ катталган. Кагаздар электр жабдууларын куроодо эреженин бузулушунан чыккан өрттөн улам күйүп кеткен. Кагаздар кандай документ экендиги боюнча азырынча маалымат жок. Мамлекеттен жер жана акча алганына карабай, 2000ге чукул үй-бүлө кооптуу аймактан көчпөй келет. Кейиштүү статистиканы Өзгөчө кырдаалдар министрлиги берүүдө. Ага ылайык, өлкөдө жер көчкү коркунучу бар 929 аймак белгилүү. Алардын басымдуу бөлүгү Ош жана Жалал Абад облустарында. 94 жылдан бери бул кооптуу аймактардан 18000ден ашык түтүндүн 14000ге жакыны жер которгон. Ал эми 1932 үй-бүлө мамлекеттен суддаларды жана участоктарды алган менен өздөрүнүн өмүрүн тоокелге салып көчпөй келет. Куткаруучулар эскертет, жазында жер көчкүлөр кайрадан активдешет. Түркиянын Анталия провинциясында болгон бороондун кесепетинен 25 адам жабыркады. Бул туурасында Анталия өкмөтү расмий баракчасына жарыялаган. Анталиянын губернатору Менюр Кара Оглу кырсыктын кесепетинен баалоо үчүн провинциянын шаарларына барган. Катуу бороон Демере, Кулумке жана Финике шаарларына зыян алып келген. Ооруканадан 22 адам чыгарылган. Ал эми 3 жаран дарылануусун улантууда.
Америкадагы Барби куурчактарын чыгаруучу компания алгачкы жолу хиджаб кийген спортчу куурчактарды чыгарды. Белгилүү болгондой, Маттел компаниясы алгачкы жолу хиджаб кийген Барби куурчагын чыгарууда. Куурчак америкалык спортчу Иптихадж Мухаммаддын образында берилген. Өндүрүүчүлөрдүн айтымында, куурчак атайын белгилүү ийгиликке жеткен айымдарга арналган. Спортчу куурчакты иштеп чыгууда өзү катышкан, ал өзүнүн мисалында кыздарга алдыга умтулууда жана ийгиликке жетүүдө хиджаб эч качан тоскоол болбостугун айткысы келген. Ош шаарындагы Амир Тимур аймактык кеңешинде кече күнү саат кечки 14 чамасында жаңы төрөлгөн ымыркай кыз табылды. Ал жерге милиционерлер жергиликтүүлөрдүн чакыруусу менен барган деп билдирет Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы. Аны жаш балдардын кийимине ороп таштаган. Учурда төрөт үйүндөгү ымыркайдын абалы туруктуу. Анын салмагы 3 кг 270 грамм болгон. Тиешелүү органдардын өкүлдөрү баласын таштап кеткен аялдын өздүгүн тактоо жана издөө иштерин жүргүзүүдө. Кече Сузак районунун Сузак айылында жайкы ашкана менен мончодон өрт чыккан. Өрттүн кесепетинен ашкананын чатыры, мончонун чатыры менен эшиктери күйүп кеткен деп билдирет өзгөчө кырдаалдар министрлиги. Бактыга жараша адамдар жабыркаган эмес. Өрт электр жабдууларын куроодо эреженин бузулушунан чыккан. Премьер-министр Сапар Исаков Беларусьтун элчиси менен жолугушту. Жолугушунун жүрүшүндө Кыргыз-Беларус эки тараптуу кызматташтыгынын актуалдуу маселелери талкууга алынды. Өкмөт башчы белгилегендей, Кыргызстан-Беларус менен өз ара пайдалуу кызматташтык негизинде маселелердин бардык тармагы боюнча алакаларды мындан арындагы өнүктүрүүгө өзгөчө маани берет. Сапар Исаков Кыргыз тараптын санариптик өнүктүрүү жана алдыңкы IT технологияларды киргизүү боюнча Беларусь тажрыйбасын иликтөөгө кызыктардыгын баса белгиледи. Тактап айтканда, премьер-министр фискалдык тутумду автоматташтыруу боюнча Беларусьтун оңдуу тажрыйбасын белгилеп өттү. Мындан тышкары өкмөт башчы өлкөлөр ортосундагы соода экономикалык кызматташтыкты активдештирүү зарылдыгын айтты. Макпал алтын келинде алтындын кору 700 килограмм аз. Бул туурасында Кыргыз алтын ишканасынын жетекчиси Алмаз Алимбеков жогорку кеңештин жыйынында билдирди. Анын айтуусунда кенде казып алууга мүмкүн болгон алтындын кору 700 килограммга аз. Алтынды казуу үчүн жердин алдына 3 чакырым кирүүгө керек болот. 2018 жылы аны иштеп чыгуу максатсыз болуп калат. Эскерте кетсек, макпал кени 1986 жылы негизделген. Кендин кубаттуулугу 10 жылга эсептелинген. Тоң районунун жаштары Москва шаарында өткөн сынакта Кыргыз боз үйүн даңазалашты. Бул туурасында Тоң жаштар уюмунун төрагасы Бектемиров билдирген. Анын айтымында аталган уюм Кыргыз боз үйүн даңазалоо максатында 2015 жылы түптөлгөн. Анын курамында 6 жигит бар. Ал белгилегендей, Тоң жаштары уюму бир катар чет өлкөлөрдө өткөн кароо сынактарга катышып, 10 мүнөттүн ичинде боз үй түгүп, боз үйдүн жабдыктары тууралуу кеңири түшүнүк берип келишет. Мындан тышкары Тоңдун жаштары өлкө аймагында өткөн сынактарда дагы алдыңкы орундарды ээлейт. Жетөгүз районунда жергиликтүү тургун Элнура Эсенжан кызы жолдошу Мирбек Келгенбаевке кол салган карышкырды бычактап өлтүргөндүгүн билдирди. Кан жалаган карышкыр жана жубайлардын видеосу кече күнү интернетке чыккан. Алардын айтымында окуя 7 ноябрда болгон. Мирбек Сарычат Эрташ корогунун аймагында бузулуп калган автоунаасын оңдоп жаткан кезде ага карышкыр кол салып бутун тиштегенге аракет кылган. Ал жырткыч менен алышып жаткан кезде аялы карышкырдын жүрөк тушуна бычак сайып өлтүргөн. Жогорку кеңеш 7-8 ноябрь күндөрүн тарых жана ата бабаларды эскерүү күндөрү деп бекитти. Тиешелүү мыйзам бүгүн 2 жана 3 окууда жактырылды. Эске сала кетсек, тарых жана ата бабаларды эскерүү күнүн белгилөө жөнүндө президенттин жарлыгы ноябрь айынын башында чыккан. Мындан улам парламент тиешелүү токтом кабыл алып, майрам күндөрүнө байланыштуу мурда кабыл алынган бир катар токтомдор жокко чыгарылган. Ташкенттен убактылуу аба каттам кышында дагы ачылышы мүмкүн. Сүйлөшүүлөр жүрүп жаткандыгын туризм департаментинин директору Азамат Жаманкулов билдирди. Ал эске салгандай, там чайлындагы аба майданын активдештирүү максатында ал калыбына келтирилип, жайкы маалга Новосибирск жана Ташкенттен түз каттамдар ачылган. Эми аларды кышында дагы улантуу пландалууда. Мындай чара туристтерди Караколдогу тоо лыжа базаларына тартууга жардам берет.
Бүгүн Кыргыз-Казак чегарасында жалпы 540 жүк ташуучу унаа кезекте турат. Бул туурасында маалыматты SuperKG порталына мамлекеттик чегара кызматынын коомчулук менен байланыш бөлүмүнөн билдирген. Учурда ак тилекте 350 чоң капкада 190 оор жүк ташуучу унаа Казакстандын аймагына өтүү үчүн кезекте турат. Ал эми ак жол көзөмөл өткөрүү жайында адамдардын жана унаалардын тыгыны жок. Айта кетсек, Кыргыз-Казак чегарасында жалпысынан 8 көзөмөл өткөрүү жайы бар. Алардын ичинен ак жол, Чалдывар, Ахтылек жана Чоң Капка көзөмөл өткөрүү жайлары эл аралык мааниге ээ. Чүй облусунун Москва районунда 9-чу класстын окуучусу асынып алды. Бул туурасында укук коргоо органдары SuperKG порталына тастыктаган. Маалыматка караганда окуя кечээ күнү Москва районунун аймагындагы сарайда болгон. 13 ноябрь күнү 9-чу класстын эки окуучусу урушуп кетип, бири ооруканага жатып калган. Ал эми экинчи баланы тартипке чакырыш үчүн ата-энеси мугалимдер урушкан. Ошол күндүн эртеси 14 ноябрь күнү уруш жеген бала асынып алган абалда табылган. Россиянын Санкт-Петербург шаарында өзбекстандык 73 жаштагы союк аял кармалды. Бул тууралуу 5TV телеканалы маалымдайт. Маалыматка караганда шаардагы союкулук кызмат көрсөтүлгөн жайлардын биринен өзбекстандык 35 жаштагы Феруза жана 73 жаштагы Ширин аттуу аялдар кармалган. Алардан тышкары Читанын Екатерина аттуу тургуну кармалды. 73 жаштагы союку өзүнүн кызматы үчүн 1200 рубль алып жүргөндүгү такталды. Учурда бул факты боюнча иликтөө иштери жүргүзүлүп, аталган жайдын кожоюнун аныктоо иштери жүрүүдө. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Ош ТВ телеканалы жооп бербейт.